Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 23 февраль 2025 жыл. Ноокат мал базарына, туугандар, бирден лайкты басыңыздар. Ушул биздин байке же ютуб каналга сөзсүз катталыңыздар. Буюрса, 30 000 болоюн деп калдык. Сиздерге Ноокаттагы саан уйлардын баасын билип беребиз. Баасы кандай болду? Бирден лайкты, комментарийди жазыңыздар. Достор менен бөлүшүп, саат 9:30 болоюн деп калды. Сооданын өтө кызыган жерлери. Бисмилла деп ишибизди биз баштадык. Ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым кызыктуу, пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Торпок ургач экен. Че, пулу канча экен? 130? 130 000 дейт. Мына Ноокатта бизде жалаң жаш малдар. Көпчүлүк айтат, Ноокатта кары уй жок деп. Че, пул канча экен мунун? 130'dan. 130 000. Торпогу мына экен, а? Бул дагы 130 000бү? Торпоктор ургач, эркекпи? Өтө. Эркек. Канчанчы балдар, ака? Төртүнчү. Төртүнчү балдар. Уже башталды төртүнчү балдары деп ха дегенде. Сүтү канча бар, ака? 10 литр дейт. Ал жөн агып атат. Бунун сүтү канча бар? 5 литр. 5 литр, а? Канча турат, ака? 115 литр. 115 000ден, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. 115 000ден сураптыр. Пулу канча, досум? Канча? 180 000 дейт. Сүтү канча бар? Эми билинет дейт, 4 күн болуптур тууганына. Торпок эркек экен, а? Торпок эркек экен, а? Канча сурады? 150 000 сурады. Канчанчы баласы бул? Үч, а? Соодаңыздар берсин. Калта байлап. Буюрса, ишибизди баштап алдык. Лайктан басып коюңуздар, лайк басып электир. Базардын ичи ушундай чыла. Ассаламу алейкум. 150дөн. Канча? Балдар эркек. Балдар ургачы. Каяктын балдар? 150 000денби, ака? Канчанчы балдар, ака, булар? Үчүнчү балдары. Үчүнчү торпоктор экен. Шеф, канчадан сурады, ака? Мынаны ба? 130. 138. Мынаны сурабадыбы? 132. Соодаңыз берсин, ака. Кайсы канал, ака? А, Кайсы канал? Байкежи деген. Жазсаң чыгат бөлүм. Оо. Коркпой жазган. А, болду, ака. Лайктан басып коюңуздар буюрса. Лайктан басып көрө бериңиздер. Досум, пулу канча экен? 140. Торпок ургач экен, а? Ургач. Канчанчы баласы? Экинчиси. Экинчи баласы. Сүтү канча бар? Канча сурады, досум? 125ке сурады, а? А, жакшы. Соодаңын берсин, а? Жакшы сатып ал. Машалла, мынанын желин кантет, ия? Мына жерде суу аккандай эле болуп, сүттөр агып кетти. Bunu 170 dedim, 46'ga vermedim. Ben bunu aldım dedim. Че, пул канча бунун? Yanım ben 250 000. Сүтү канча бар? 15тен өйдө, а? Саар кеч. Торпок ургачы, эркекпи? Ургач. Канчанчы баласы бул? Канча? Төртүнчү баласы, а? Boşuna satamam bunu. Канча сурады? 120. Har kanday soru? Канча, бир мындай кызык. 200'ü basıdır. Канча? 200'ü basıdır. Мындай так айтып коелу, мындай телефонго эле бул. Har xil so'rashyapti. Ha, Har qanday so'rashyapti. канча, 150ге жеттиби? А, болуптур, базарың берсин, а? Пул канча экен, досум? Bunun pulu 150. 150 000. Торпок ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы? Үчүнчү бала. Канча сурады, ака? Сиздердики? Ash ekan olib bering, mo ekan. 140 сурадыбы? Бербе. 143 миңге сураптыр. Сүтү канча бар? Эми сүткө кирет 8 литр. Мына ушуну 250 миң дейт. Саамдар азыр кандай болуп кетти? Баалары кымбат арзанбы, комментарийге жазыңыздарчы. Биз дагы түшүнбөй калдык. Пулу канча экен, ака? Бул 200 кам бар deyapti. 200. Турпак ургачы, эркекпи? Ургач. Канчанчы баласы? Birov uchinchi deyapti, birov to'rtinchi deyapti. Men bilmayman buni. Babu 3 4. Kelgan bo'lsa. Канча сурады, ака? Сыр болсо. Айта бер. Телефон кале YouTubeга бул. 150. 150 миңге сурады, бербедиңиз. Сүтү канча бар экен, ака? 13 litr süt bor, 10 litr yo'laveradi. 13 дейт, бирок 10 ала берет дейт. Солаңызды берсин, ака. Кайсыны багытат, акалар? Кайсыны канча багытат, ака? Кайсыны багытат экен? Кайсыны? 140. Ha, болду, шуяка өтөйүнчү. 140. Ya şey xunajin. Жаш дейт. Мына жендери. Сүтү канча бар, ака? 10 litr bor. 10 литр. Bolasi ham mana erkak. Баласы эркек. Канчанчы баласы бул? Uchinchi bolasida. Үчүнчү, а? Urg'achi moldi 140. Beshni beraversa. 145 дейт, ушуну. Түшүнбөй калдым уже. Жакшы, соодасын берсин. Кимден экен мыналар? Канчадан? 220, бул 160. Булар бозбу же кысырбы же саамбы? Боз, экөө тең боз, а? Канчанчы туут тубат? Канчанчы баласы булардын тубат? Ikkinchisi, bu oltinchisi. Бул эки, наркычы? Olti. Алтынчысын. Ана, туугандар, алтынчысы деп мына биринчи жолу айтты. Лайктан басып коюңуздар, бирок өтө чоң, жоон жолпулуу уйлар экен. Булар порода кандай, Россиябы? Mana dehqonchilik o'zimizniki, российский moldan tug'ilgan. Российский дыйканчылык, швец, а? Булчу наркы? Belgi Rossiya. Россия, а? Өтө бирок жоон, жакшы экен, а? Сүтү канча бар эле бул саагандан мурун? Bu birinchi tug'ilishida 15 litr sut bergan. 15 бар эле мурун, а? Hozir 6 oylik, 7 oylik. Бул азыр канча айлык боз? 6-7 oylik. Bunisi 6-7 bu oylik, berigi ha? bir oy ichida tug'adi. 4 айдын ичинде? Bir oy. А, бир ай. Соодаңыз берсин, ака, жакшы сатып алыңыздар. Канча бердиңиздер? Olib keling. Baraka berasizmi 8 ming, men onam oldi ko'rsan. Baraka berasizmi? Ketib qoluvdilaring, bu yoq savdo qilyapti. Nechi pul qilding sen? 10 ming so'm berayin. 110 bu. Mol talashilmaydi, Olib ketdim. Bunaqa bo'lmaydi. Ketib qolganimizdan Нан багылык. Men ana qora xunajimni ko'rdim. 125. Aylantirib olib o'tib. Мына ушуну 125 Men багылыптыр. o'ta yaxshi bilaman. Мынаны 110 кылып экен. Ээси соодалашып бошобой атат. Анан мен сурабай эле коеюн кайталап. Канча, досум, пулу? Канча экен пулу? 150 миң. Торпок эркек экен, а? Канчанчы баласы экен? Төртүнчү? Сүтү канча бар экен? Сүтү билбедим. Билбедиң, а, укам? Канча сурады? Билбейм, сурай элек. Сурай элекпи? Че, пул канча экен? 140. 140 миң. Торпок ургачы, эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы? Ikkinchisi. Экинчи баласы. Сүтү канча бар, ака? 6-7 litr süt. 6-7? 6-7 литр. Anjon aka. Шеп, канча сурады? 115. 115. Шеп, пулу канча экен? Ассалому алейкум. 130 000. 130 000. Турпогу мазда кылды. Эркек, канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы, э? Тебет кылып жаш эле туруп. Sigir kerakmi? Канча сурады, ака? Тура эле. Сүтү канча бар экен, саап баштадыңыздарбы? 2-3 литр. 2-3 литр, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Ачыгын айтты. 2-3 деп. Баласы не? Че, бул канча экен? 120? 120 000 дейт. Торпок ургачы, эркекпи? Ургачы. Канчанчы баласы, ака, бул? Биринчи баласы. Канча сурады, ака? Сурадыбы? 100 000би? 100 000 сураптыр. Ноокат мал базарында согондор. Лайктан басып коюңдар дагы. Канча бердиңиз, ака? 120 000 сом. 120 000. Торпок эркек, ургачыбы? Ургачы. Үчүнчү баласыбы бул? Үчүнчү баласы экен. Сүтү канча бар экен, ака? 8 литр. Интернетке чыксын, тартып тартып кой. 8 литр. Сүтү бар экен. Мына эмчеги эмне, прямойбу? 110 деди. 110 бердим дедиңиздерби? 120. Ha, 120 000, ha, болду. Онча мынча мен дагы унутуп калтам барлыгын. 120 000. Туугандар, туура түшүнөсүздөр. Анча мынча бааларын алмаштырып адашып кетип атабыз. Че, пул канча экен? 120 000. Канча бердиңиз, ака, сиз? Жок, мен эмес. Мен тишин көрүп. Тишин, ha, болду. Көрө бериңиздер, көрө бериңиздер. Тишин кармайын деген бойдон катып калды го. Телефонду көрүп эмне болуп кетти? Жаш бекен, ака? Жаш эле. Канчанчы баласы, ака, бул? Төртүнчү. Торпок эркек, ургачыбы? Эркек. Канча берди, ака, сурадыбы? Телефонго айтып койгон секилди, канча берди? 100 сурашты. 100, а, жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Эмне каналсың сен? Байкежи деген. Сен жаштап турасың. Соодаңыздар бер. Жаңы Адылжан пауза кылып. Соодаңыздар берсин, акалар, а? Ыраазычылык билдирип атат. Жакшы тартыпсың деп, Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Туугандар, колдоп коюңуздар, буюрса тез аранын ичинде 50 000 подписчик болойлу. Албетте, сиздердин жардамыңыздар менен, туугандар. Ассалому алейкум. Канчадан экен, досум, булар? 110 кам бар. 110. Торпок ургачыбы? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы? Бул, ака, биринчиси. Биринчи, а? Сүтү канча бар? Саап баштадыңарбы? Жок. Сабай. Канча сурады ушуну? Канча сурады? Тартып беришти, ака, 108. 108 000. А, жакшы, колдон берсин, а. Мынанычы, досум? Канча? 110 сурады, а? Бул ургач, эркекпи? Жок. Баласы. Эркек, биринчи баласы. Бугузу бугузу эмес. Була биринчи баласы, а? Жаш балдар султан экен. А, жакшы, молодец. Бугузу бугузу эмес экен. Канча сурады дедиң шуну? 110 сурады. 110 сурады, а? Сүтү канча бар бул же бул да саа элексиңби? 3. Ана, молодец. Ачыгын айттың, эй, укам. Биринчи баласы дедиңизби? 3 литр деп ачыгын айтты. 110 миңге бербептир. Торпок эркек экен, биринчи баласы дейт. Соодаңы берсин, а, укам. Жакшы сатып ал, молодец. Че, бул канча экен? 125 кам. 125 000. Торпок эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы экен? Экинчи баласы. Экинчи, ака. Канча сурады, ака? 117 сурады, укам. 117 000. Сүтү канча бар, ака, шунун? Мен сүтүн билбейм, укам, мен. Соодаңыз берсин, ака. Жакшы сатып алың, ака. Че, пул канча экен бунун? 100? 100 000. Сүтү канча бар, ака? Канча сурады? 110? 90? 90. Торпок эркек, ургачыбы? Ургачы. Канчанчы баласы дедиңиз? Үчүнчү. Үчүнчү баласы, а? Соодаңыз берсин, ака. Шеф, канча бул эне бала? Buni 72 qildi bolasini. 72. Bolasi ham bo'g'izmi? Bolasi ham bo'g'oz. Enasini 120 qildi. 120. Бул канчанчы туат мына бул? Beshinchisi. Энеси бешинчи туат, бул биринчиси на буюрса, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, ака, жакшы сатып алың. Бул порода кандай? Өзү эле дыйкан эле малдарданбы? Жакшы. Эне бала. Досум, бул канча экен? 120 миң. Турпак ургачы эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы? Төртүнчүсү. Төртүнчү баласы, а? Сүтү канча бар экен? 5-6? Жакшы. Канча сурады? 108 миң. 108 миң, жакшы. Өтө сонун. Соодаңы берсин, а? Жакшы сатып ал. Бул канча экен, досум? А, бул канча? Канча? 140? 90? Алды. Эркек ургачы баласы. Баласы эркекпи? Öyle кичине готиков. Каердики? Канча сурады? Катуураак сүйлөй бер. 80. Aka, 80 so'radi. 80 сурадыбы, а? Сүтү канча бар экен? Саап баштадыңарбы? Канча? 3-4? 3-4 литр сүтү бар экен. Торпок ыйыгы эркек. Биринчи баласыбы бул? Биринчи баласы дейт. 80 миңге сурап туугандар. Арзан кымбаттарын аралаштырып тартып коелу. Ушул бирок жакшы вариант. Торпок эркек болсо, 80ге бербесе, аз-маз кошсо, берсе, мисалы алып жайлоого бере берсең, ушул кандай болот, туугандар, комментарийге жазыңыздарчы. Бирок мал эми кичинерээк мал да. Бою канча, 1,10 чыгат да метрге эме кылгандачы. Сүтү ошо 4-5 литр сүтү бар дейт. Туугандар, мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Буюрса, кийинки видеолорубузду улантабыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Сөз катталып, лайктан басып коюңуздар.